Мына ушул машинаны көрдүңүздөрбү? 655 000 кетти, машалла. Өтө сонун машина экен, эй. Караңыздар. Ар бир алам деген адамдарга насип кылсын. Ош машина базар. Андыктан бизге катталганды унутпаңыздар. Сиздерге ар кандай соодасы болгон, баасы бар машиналарды буюрса тартып көргүзөбүз. Андыктан бизге катталганды унутпаңыздар. YouTube, Instagram, TikTokто «Кыска кабар» каналдарыбыз бар экенин билесиздер. Сиздер үчүн биз азыр пакеттеги машиналарды көргөзөйлү, андыктан бизге катталганды унутпаңыздар. Ош машина базарында азыр ушундай Kia Morningтер, бул жакта номерлери, сырткы көрүнүшүн эле бир тартып кетейли, анан эртең баасы ачылганда баасын тартып көргүзөбүз. Мынакей, достор, азыр ушундай турат. Ал эми алам дей турган болсоңуздар, ушул номерине тартып коелу. Буюрса, эртеге бааларын сурап, тактап, анан кийин сиздерге айтабыз. Биздин YouTube каналга да кириңиздер, ошол жерден кеңири көрүп алсаңыздар болот. Достор, ушул Kia Morningди, мынакей, 8700 доллар дейт. Достор, ал эми жети орундуу минивэн алам десеңиздер, мынакей, бул жерде бензин Авенсурс 2001, 2,4 объемунда, 2,4, достор, сол ролдуу Avensis Verso. Ушул номерге звонок кылып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Ичи дагы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ке, достор, ичин дагы бир сыйра тартып коелу. Дыйканчылыкка, семейныйга алып айдаганга өтө жакшы машина экенин өзүңүздөр билесиздер, достор.